Бұл мәселені ең талаға шығып алып айтқым келді иши кылып ушундай жерде айтсам бир көңүлүмдөгү нерсе чыкчудай сезилди да. Караңыздар, биз Советтер Союзунун кулдугунан бошондук. Бир 30 жылдай мурда легендарлуу парламент деген эгемендүүлүк берип салды. Элди мамлекеттен бошотtu. Эмнеге? Мурда тоталитардык советтик системада эл мамлекеттин кулу болчу. Бул бардыгыбыз билебиз. Мамлекет толук көзөмөлдөчү элди. Билесиңер, мамлекеттик төрө түйүндө төрөлөсүң, мамлекеттик бакчага барасың, мамлекеттик мектепте окуйсуң, мамлекеттик окуу жай, мамлекеттик иш, мамлекеттик айлык, мамлекеттик курорт оорукана, мамлекеттик пенсия, өлсөң мамлекеттик мурзөй коюласың. Мына ушул эгемендүүлүк берилди, анан эл бирденине эркиндик алды, бошоду. Исламда бир данышмандык бар. Эгерде кулду бошотсоң, аны үйдөн кууп чыкпайсың да. Анткени өмүр бою кул психологиясына көнгөн адам өзү алдынча жашап кетүү, коомго сиңип кетүү, адаптация болуу оңой эмес экен. Кээде кулдуктан бошонгондор кайра өзүнүн эсине келип алчу экен. Эми биз кайра Советтер Союзун кура албадык, бирок бизге ушу эркиндик бирденине келгендиктен биз маңырай түштүкпү, билбей калдык. Өтө оор жылдар өттү. Түштөн кийин көчөгө чыксаң элдин баары мас, заводдордун баарын аралап саттык, кой, козу эчтекеси калган жок, койчу бардык жок, эркиндиктин шарапаты деген ушундай башаламандык менен жашадык да. Анан ушул учурда Аллах Субханаху ва Таала ушу биздин бабаларыбыздын дуасы бизге бир скорый помощь жөнөтүптүр. Бул дин келди бизге. Дин келди да, мен азыр ушуну мындай байкайм да. Дин келди да бүтүндөй бир муунду бузукулуктан сактап калды. Намаз окугандар, даватка чыккандар болуп отуруп, сакалчандар, шөлбөрөгөндөр, оронгондор, чүмкөнгөндөр болуп отуруп канткенде да арак жана бузукулуктун кесепетинен бир коргондо куткарылып калдык. Кудайга шүгүр. Азыр мечиттер толо эл. Сүйүнүп атабыз. Азыр эң коркунучтуу мен эме кылган жер ушул жер кыжалат кылган. Азыр сонун жашоо. Бардыгыбыз мечиттер бар, салынып атат, медреселер иштеп атат, мамлекетибиз тоскоолдугу жок, дин жөнүндө сүйлөсөң сүйлө, сүйлөбөсөң уктап кал. Бирок карап кой, Аллах бизге скорый помощь кылып жөнөтүп бизди куткарып калды. Жапайлыктан. Кийинки муунчу. Кийинки муунга биз ушуну өткөрүп бербей атабыз да, балдар. Чындыгын айтам, азыр динге мээнет кылгандар көрүнбөйт. Бүт бардыгы галочка үчүн болуп атабы. Даватыбыз деле бир декларативчик болуп калды. Мурдакыдай деминип, гам менен уйку качып, таң атса кошунага барып айтып коеюн, мына тууганымды даватка алып чыгып келейин, муну мынтейин деген гам жок азыр, балдар. Кийинки муун эмне болуп атат? Мен кече бир катар окуу жайларды кыдырдым, балдар. Көрсө дин бизди ойготуп, дин бизди алдыга сүйрөптүр да. Буну эмне дебестин ушундай экен. Дин бизди ойготуп, алдыга сүйрөптүр. Ошо акыркы 10 жылдын ичинде, 10-15 жылдын ичинде. Кийинкилер маңырап уктап атат жаштарыбыз. Туугандар жаштарды мындай бирок байкап көрүлө да. Уктап атат. Кимде суроо бар десең, суроо бере албайт. Эмнеге жашап атасың? Андай мындай суроону берсең, менимче мээси көтөрбөйт аны. Ошондуктан бардыгыңыздарга кайрылам, ушуну бир ойлоп көрүңүздөр. Ким кандай ой бар, комментарийге балким жазасыңар. Муну кыжалат болбой өлүп кетиш Аллахтын аманатына кыянаттык кылган менен тең болсо керек. Өзүбүз жыргадык. Чындап айтам. Азыр өзүбүз ушундай бир эргүү менен, ушундай бир ыйманыбыздын леззати менен жашаган учур азыр. Бирөө бизге бир нерсе дейт, башкалар бизге суктанат. Машаллах, Кыргызстан, Аллах динди Кыргызстанга бериптир деп бардыгы суктанат. Кийинки муун эмне болот? Ушуну ойлонмоюнча уйку качыш керек болуп калды. Ушуну чечмейинче өлсөң, менимче кыянаттык болсо керек. Туугандар, ушул сөзүмө бир көңүл буруп коюңуздар. Комментарийден да күтөм. Кимде кандай сунуш болсо, балким чогуу иштешебиз.